Асель Кадырбекова: «Жолдошумдан акча албаганга аракет кылам». Ырчы Асель Кадырбекова өзүнө керектүү каржыны социалдык тармактан таба турганын билдирди. «Мени кийимге, эмерекке, сулуулук салондоруна жана башкаларына көп акча коротот деген комментарийлер көп. Албетте, мен аларга «Сиздердин ишиңиздер эмес» деп жооп берсем деле болот болчу, бирок мен жооп берейин. Инстаграм мага жакшы киреше берет. Мен аны 100% колдоноюн деп аракет кылам, бирок азырынча 50% эле болуп жатат. Жолдошумдан акча албаганга аракет кылам, анын ансыз да көп түйшүгү бар. Кээде гана айла жок учурда алам. Ал ушунчалык иштегендиктен, анын топтогон акчасын жөн гана коротуу туура эмес», — деп билдирди ырчы. Белгилей кетсек, Асель Кадырбекова 2018-жылы ырчы Нурлан Насипке турмушка чыккан. Азыр жубайлар Дарыя аттуу кызын тарбиялашууда. Маалымат булагы: Заманчекит kg. Малика Дина: «Сени таштап кеткендерге ыйлаба». Кыргызстандын эмгек сиңирген артисти, ырчы Динара Акулованын кызы Малика Дина Инстаграм баракчасына сүрөттөрүн жүктөп, философиялык ой толгоосун жазды. «Өзүңүзгө ар дайым ишениңиз жана эч качан эч кимге сизди ишенимден тайдырганга мүмкүндүк бербеңиз. Ал сизден кетип калса, анда ошондой керек. Жашоо — бул адамдардын жан дүйнөсүнүн, жолугушуулардын жана ажырашуулардын токтоосуз агымы. Адамдар келет, кетет. Адамдар сүйүү жана берилгендик тууралуу ант берүүгө шашылат, андан кийин сенден жүз буруп кетишет. Кыйкырба, артка кайтып кел деп чакырба, жаман айтпа. Ар бир адам бактылуу болууга акысы бар. Сени таштап кеткендерге ыйлаба, Кудайга шүгүр, алар тирүү. Адамдардан эч качан эч нерсе күтпө. Эч ким убада берсе, жаныңда түбөлүк калууга милдеттүү эмес. Дүйнөгө келебиз, бирөөнү ээрчип кетпейбиз. Анан дагы жылмайып жүрүңүз. Ал тургай жүзүңүздү жаш жууп жатса да, милдеттүү түрдө жылмайыңыз, айрыкча ошол кезде. Анткени сиздин жүрөгүңүз ооруп жатса, анда демек тирүүсүз, сиздин баяныңыз дагы да бүтө элек. Эсиңизде болсун, сизди эч качан сатып кетпеген адам бул сизсиз», — деп жазды Малика Дина. Эскерте кетсек, Малика Дина 1995-жылы 19-декабрда туулган. «Көлдүн жээги», «Ойлорум сага» деген ырларын көрөрмандары сүйүп угушат. Маалымат булагы: Заманчекит kg. Өзүңүз сүйгөн спортчуга ставка коюп, акча утуп алыңыз. Жөнөкөй регистрацияны тандап, «Пополнить счет» ко кириңиз. Арлан аркылуу акча толуктап, миллиондогон утуштарга ээ болуңуз.